Айткандан уялып, бир шарик атам кемип калган деп айтабы деп, 98 деп атам, 99дамын. Эми, балдар, мен бир улуу эки сөз айтайын. Эки сөз айтсын атабыз, эки сөз. Мауреки ата бабаларда узун сөз бар: «Албаган азы болбой, кудай урган кызы болбойт» деп. Мынау Садыр Жапаровго келип атабыз, ушунун жакшылыгын тилеп деп. Карачы, могу батыш, чыгыш, күн чыгыш, күн батыш ынтымактан могул жерде бир үй бүлөдөй болуп туруп атабыз. Буга макул болуп атабыз баарыбыз тең. Садыр Жапаровдун түбү Кыргызстанда бир гана султан пайда болгон. Мурун дагы, кийин да султан болгон эмес, Боронбой султан болгон. Ошонун кызынын баласы Садыр Жапаров. Бул тектүү, түптүү, тойгон жер дейт кыргыздар. Бул өтө тектүү жерден тукум эле. Мен күнү сот, Верховный сотко кирип, балким ал угат эми, ошого айттым эле: өтө тектүү тукумуң да бир, жериң да бир, элиң да бир. Ошол кызга барып, президентке айтып бошоттуруп койбойсуңбу, бул киши өлтүргөн жок деп. Муну жанагы Аптагаев, ал эки жүздүү болуп атпайбы, ошол кетсе өпкөсүн жеейин дедим эле. Ал эки жүздүү болуп, аны бошотуп алабыз дейт, бошото албайт. Ошол барып тиги Атамбаевка шыбырап коюп, анан кесип койбодубу. Ачыгын эле сөз, туура сөзбү, балдар? Мына андан кийин мына эки Каптагаев ким эле? Союз тараган, азыр кое тур, союз тараганда Жумагулов деген премьер министр болгон, тирүү. Акаев мына тирүү. Ошол экөөнү премьер министр болуп туруп, кеңешчи болуп туруп, кыргыз элин 3 жылга ачкачылыкка таштаттырган ким эле? Каптагаев эле. Мына ушул элдин баарын тең азыр чогултуп өткөн ким эле? Мына ким эле? Каптагаев болуп атат, балдар.